көрүңүздөр. Бизге уйку кайдан келет? Жана эмне үчүн казактарда жаман түш болбойт? Адам жашоосунда уйку жана түш көрүү эң кеңири таралган көрүнүш. Ошол учурда сырдуу кубулуш дагы болуп саналат. Илгертеден эле адамдар түштө эмне аян берилерин билгиси келет. Кимдир бирөөлөр аны түшүнө алат жана эң керемет адабий чыгармалар, музыка жана илимий ачылыштар жаралат. Кимдир бирөөлөр түштөгү аянга көңүл бурбайт жана өмүр бою кыйналат. Атүгүл сырдуу жагдайда каза дагы болуп калышат. Көпчүлүк элдердин маданиятында уйкуга жана түш көрүүгө өзгөчө орун берилет жана бул көрүнүш көчмөндөрдө дагы бар. Уйку деген эмне? Азыркыга чейин уйку тууралуу так концепция жок. Ал эмне көрүнүш экендигин эч ким так айта элек. Улуу таланын түш көрүүчүлөрү. Фактически были, так скажем, профессиональные. Элдерге кадимкидей кызмат көрсөткөн кесипкөй уйку оюнча дагы саякатчылар болгон. Азиялыктарча түш туткучтар. Если Эгерде америкалыктарда бул накта уйку белгиси, уйку тумары болсо, азияттар менен түрктөрдө дагы аналык бар. Уйкунун табияты тууралуу эң укмуш теориялар, илимий фактылар жана дүйнө элдеринин мифтери. Ачыкталган сырлар жана казактардын түш көрүүгө мамилеси жөнүндө азыр көрүңүздөр. Помните ли вы, что вам снилось сегодня? Түндө көргөн түшүңүз эсиңиздеби? Ал жаман түшпү же жагымдуу түш көрдүңүзбү? Алардын маанисин билесизби? Менин атым Андрей Сложин. Сиздер Time Puzzle программасын көрүп жатасыздар жана бүгүн биз уйку сырын чечүүгө аракет кылабыз. Адамзат жаралгандан бери ар түрдүү ыргактагы активдүүлүктө жана тынч мезгилдерде жашап келет. Күндүз көпчүлүгүбүз ойго жүрөбүз, түнү болсо уктап, күн ичинде жоготкон күч кубатты толуктайбыз. Окумуштуулар мындай биологиялык жашоо ыргагын циркаддык деп аташат. Ал эми биздин жашоодо бул адамдын биологиялык сааты деп аташат. Бул циклдын бузулушу организмди адаштырышы мүмкүн, зыяндуу өзгөрүүгө себеп болуп, акыры өлүм алып келиши дагы ыктымал. Мисалы, адам биоритми бузулганга караганда ачкачылыкты жеңил көтөрөрү дагы ачыкталган. Бирок окумуштуулар менен психологтор уйку канчалык терең изилденсе дагы азыркыга чейин адам уктап жаткан убакта ар түрдүү элестерди жана сүрөттөрдү көрөт деген суроого жооп табыша элек. Бул жөнүндө психолог Наталья Санарова мындай дейт. Азыркыга чейин түш көрүү жөнүндө так концепция жок. Көптөгөн изилдөөлөр жүргүзүлсө дагы буга так жооп табыла элек. До сих пор еще нет четкой концепции. Что такое сна? Эгерде психологияны алсак, Юнг менен Фрейддин теориялары белгилүү. Фрейддин айтымында киши уктап жатканда анын мээси күн ичинде алган маалыматтарды иштетет. Аларды ордордуна жайгаштырат. Анан ал күндүз маани бербегендердин баардыгы түнү чыгарылат жана кайра иштетилет. Зигмунд Фрейд узакка созулган изилдөөдөн кийин азыркыга чейин эч ким жокко чыгара элек теорияны жараткан. Ал боюнча күндүз адам өзү эсимде сакталып калат деген эч ойлогон айрым көрүнүштөрдү уктап жатып түшүндө эстейт. Башкача айтканда, кишинин көмүскө туйму баардык маалыматты компьютердеги негизги диск сыяктуу толук жазып алат. Анын ал жакта бир нерсени чоңойтуп кичирейтсе болот. Анан түнү бою мээ маалыматты талдайт, ордордуна коет. Анан албетте кандайдыр бир метафоралык элестерди бөлүп чыгат. Метафоралык элестер кайсыл бир учурлардын далили сыяктуу. Башкача айтканда, аны көмүскө аң сезим иштеп чыгат. Кандайдыр бир белгилерди алат жана алдыда болушу ыктымал окуяларды белгилүү бир ирээт боюнча алып чыгат. Ошентип байыркы доордогу түш көрүүгө карата мамилени изилдөө сенсациялуу жыйынтык алып келди. Илгерки заманда эле адамдар учурда психологтор көп сөз кылган аң сезим жана көмүскө туйму жөнүндө билишкен. Бул тууралуу адабиятта аанычу, адабияттагы мифология боюнча адис. Туран университетинин журналистика факультетинин улук окутуучусу Валерия Короткова буларды айтып берди. Мифологияда түнкү жана күндүзгү аң сезим деген дагы түшүнүк бар. Башкача айтканда, күндүзгү аң сезим ыраатту, түнкү туюм ыраатту эмес. Анткени түнкүсүн аалам биз менен кайсыл бир элестер, аяндар менен байланышат деп ойлошкон. Анан биз баардык байыркы маданияттар ушул ойго макул болгондугун көрүп турабыз. Ошондо Зигмунд Фрейд биздин аң сезим менен көмүскө туюмду бөлгөн биринчи киши эмес болуп чыгат. Илгери адам психологиясынын сырын түшүнгөндөр дагы кезиккен. Алар тауптар, шамандар жана кечилдер болгон.
Дээрлик ар бир маданиятта түштөрдүн маанисин чечмелөө милдетин аркалаган өзүнчө адамдар катмары болгон. Адатта андай киши бир нече ишти түш жоругуч, көз ачыктык жана дарыгерчиликте айкалыштырган. Көчмөн турмушта бакшылар жана шамандар түш жоруп беришкен. Бирок жалаң түштөрдү чечмелөөгө адистешкен өзүнчө адамдар дагы болгону белгилүү. Аларды элде түшчү деп коюшкан. Бул жөнүндө бизге тарыхчы жана жазуучу Арман Нурмухамбетов айтып берди. Фактически были, так скажем, профессиональные путешественники по снам, которые вот обслуживали население. Чтобы стать... Иш жүзүндө алар элге кызмат көрсөткөн, түштөргө саякат кылган кесипкөй адамдар болушкан. Түшчү болуш үчүн бир гана каалоо гана жетиштүү эмес. Тагырагы каалаган киши боло албайт. Мында касиет деген түшүнүк бар. Бул тубаса ыйык жөндөм. Ал адатта мурас катары берилет. Эгерде ата-бабаларда касиетти тутунган адам болсо, анда сиздердин муундагы бир туугандардан же балким сиз дагы анын ээси боло аласыз. Бирок ал кандай түрдө келери дагы сиздин каалоодон көз каранды болбойт. Эгерде жер бетинин ар кайсы бөлүгүндө ар башка учурда жашап өткөн дүйнөлүк цивилизация тарыхына кайрылсак, анда түш көрүнүү түшүнүү баардыгына бирдей болбогондугу жакшы байкалат. Мисалы, байыркы шумерлер түштү Шамаш кудайы жиберет деп эсептешкен. Ал эми иудейлер Иегова кудайы түш аркылуу киши менен сүйлөшөт деп ишенишкен. Египеттиктер дагы кудайлар түш аркылуу адамдарга эскертүү берип же кайсыл бир ишке жана эрдикке багыттаган аян жөнөтөт деп ойлошкон. Конечно, у греков прежде всего были герои сна. У них был бог глубокого сна. Албетте, гректердин өз каармандары болгон. Аларда гипноз терең уйкунун кудайы. Гипноз аталышы ошондон келип чыккан. Ал эми түш көрүнүн кудайы Морфей болгон. Бул сөз форма дегенди билдирет. Ал кезде баардык адамдардын түш көрүүсү ошол Морфейдин ар түрдүү көрүнүшкө өтүп, ар кандай сүрөттөрдү көрсөтүүсү деп эсептелген. Изилдөөчүлөрдүн айтымында гректер түш көрүнүү алгачкылардан болуп жетиштүү изилдешкен. Түш жоруу аракеттери ошол цивилизацияда эң олуттуу орунду ээлеген. Платон аң сезим түштөрдөн болочоктун кабарын алыш керек деп айтканы бар. Биз эң байыркы эпостардагы уйку феноменин айтсак, ал аң сезимден өзгөргөн абалындагы кандайдыр бир маалымат алуу жолу катары каралгандыгын көрөбүз. Биз уйку феномени дайыма кудайлар, башка дүйнө менен баарлашуу катары каралгандыгын көрүп турабыз. Адамдар дайыма кайсыл бир сыйкырга, рухтарга ишенген. Алар жогорку күчтөргө, жогорку аң сезимге байланышуу жолун издешкен. Негизи бул кадимки эле көрүнүш болгон. Ошондуктан биз кандайдыр бир сыйкырдуу, акылдан тышкаркы, кызыктуу нерсе издегенибиз ген аркылуу берилсе керек деп ойлойм. Ал эми түш көрүү ошол сырдуу дүйнөгө жетүү жолдордун бири катары болгон. Эмне үчүн казактар жаман түш болбойт деп ишенишкен? Казахи с древности относились к снам как неким таинственным знаком, который... Казактар байыртадан эле түш көрүүгө бабалар жөнөткөн купуя белгилер катары мамиле кылган. Түш жорууга абдан зор маани берилген. Эң кызыктуусу, бир эле түш ар түрдүү мааниге чечмеленген. Ошол эле учурда жамандыкка жоруу сейрек кездешкен. Бул тууралуу филология илимдеринин кандидаты, акын котормочу Кайрат Жанабаев айтып берди. Көчмөндөрдө албетте түштөр дайыма оң мааниде кабыл алынган жана жамандыкка жоорушкан эмес. Башкача айтканда, түшчү кандайдыр бир терс жагдайда сөз кылса, жамандык белгиси катары саналган. Атүгүл казактарда жаман түш түлкүнүн тезеги деген макал бар. Жаман түшкө көңүл бурбоого аракет кылышкан, анткени баардыгы жакшы өтөт деп үмүт кылышкан. Көчмөндөрдүн турмуштук терең философиясы, алардын дүйнө түшүнүгү негизи жаман нерсе болбойт деген ишенимге негизделген. Болгону дүйнө өз мыйзамдары менен жашайт жана ал эрежелери менен эсептешүү зарыл деп ишенишкен. Мисалы, карышкыр кой үчүн жаман, бирок бөлтүрүк үчүн козу эти менен баккан ата эне. Ошол эле түшүнүк адамдар дүйнөсүндө дагы жашайт. Алар жаман эмес, болгону башкача, бизге окшош эмес, бирок киши сактанып, кыраакы болушу керек. Теңирчи бакшысы Ховаган Тобеткам ушул пикирди жактайт. Тюрки, они
никогда тенгри не молились. Түрктөр эч качан тенгерге сыйынган эмес. Башкача айтканда, алар андан сураган эмес. Ага ыраазычылык кана айтышкан. Түрктөр өздөрүн тенгер коргобой, жакшы көрбөй, сактабай тургандыгын түшүнүшкөн. Түрктөр улуу тенгер сага жашоо берди, улуу тенгер сага зор мүмкүнчүлүк берди. Андан ары өзүң аракет кыл дешкен. Анан арбактардан, рухтардан жардам. Коргоо, колдоо сурашкан, жересине, от, шамал, суу элерине кайрылышкан. Бул аймакка ислам келгенге чейин көчмөндөрдүн курчап турган дүйнөгө жана рух дүйнөсүнө карата мамилеси бирдей болгон. Исламда жаман түштөрдү жиндер жиберет деген ишеним бар. Коркунучтуу түштөргө карата ушундай түшүндүрүүлөр дүйнөлүк башка диндерде дагы кезигет. Салттуу диндерде өлүмдүн шексиздиги тууралуу дагы түшүнүк бар. Ал эми байыркы көчмөндөрдө өлүмгө карата өзгөчө ишеним болгондугу белгилүү. Көчмөн салтта эгер өлүм маңдайга келип калган болсо, андан качууга, аны кийинкиге жылдырууга, мүмкүнчүлүк болсо аны алдап адаштырып кетүүгө дагы болот дешкен. Атап айтканда көптөгөн жолдор бар. Ал эми кандай жолду тандаш керектигин адам өз иш аракети, кадамдары менен өзү чечет. Тигил же бул сюжеттин келип чыгышы көптөгөн изилдөөчүлөрдү ойлонткон. Бир түндө бир эле кишиге бир эле учурда коркунучтуу жана жакшы түштөрдүн кириши адамдарды абдан кызыктырган. Бул боюнча эң кеңири таралган көп теориялар бар. Алардын бири ушул болуп саналат. Илимий көз караш боюнча уйкуну жай жана ылдам уйку деп эки фазага шарттуу бөлүүгө болот. Жай фазасы көз илингенден кийин башталат. Ар кандай узактыктагы 4 мезгилден турат. Алгач адам 5-10 мүнөт аралыгында уктайт. Андан кийин 20 мүнөткө созулган экинчи баскычка өтөт. Жай уйкунун андан кийинки 3-чү жана 4-чү мезгили 40 мүнөткө чейин созулат. 4-чү мезгилден өткөндөн кийин уйкудагы киши кайра экинчи фазага кайтып келет. Ошол жай уйку фазасынан кийин тез уйку фазасы башталат. Так ошол учурда түш көрүү болот. Кадыресе уйкулаганда ушул ыргак бир түндө орточо 5 жолу алмашышы мүмкүн. Мындай алгоритмди америкалык нейрофизиологтор Натаниэль Клейтман жана Юджин Асериниски түзгөн. Согласно мнению этих ученых, сюжет сна зависит... Ал окумуштуулардын пикири боюнча түштүн сүрөтү көп таасирлерге байланыштуу. Мисалы, бөлмө өтө ысык болсо, күндүз стресске кабылсаңыз, анан сизге жаман түштөр кириши толук мүмкүн. Же болбосо уктаган бөлмө салкын болсо, күндүз убакыт жагымдуу өткөн болсо, анда сизге эң жакшы түштөр кириши ыктымал. Бирок бул окумуштуулардын божомолу. Кандай болсо дагы сиз тез уйку убагында ойгонуп кетсеңиз, түш сынектигине кабылышыңыз дагы күтүлөт. Түш сенектиги бул организмдин уктаган же уйкудан ойгонгон кездеги өткөл абалы. Ал бул чуңдардын шалдырашы менен коштолот. Киши өзүн кимдир бирөө же бирөө жүк басып кармагандай сезет. Мындай жагымсыз абал 2 секундтан 2 мүнөткө чейин созулушу ыктымал. Ал көбүнчө ар түрдүү элестөөлөр менен коштолот. Ошол себептен уйку сенектиги турак чайдын сырдуу ээлери жана башка сыйкырдуу күчтөргө байланышкан мифтер жана коркунучтуу окуяларга чуулганган. Бирок окумуштуулар бул эч кандай зыянсыз көрүнүш экендигин белгилешет. Анткени ошол учурда мээ уктап жатканын сезүү үчүн толук ойгоно элек болот. Айтмакчы, уйку сенектигине жер шаарындагы калктын 75% туш болгон. Анда өткөл абал болот. Анын аң сезими толук иштебей калат. Ал эс учу жок абалга тушугат. Ал жакта толук башаламандык болушу мүмкүн. Эгерде адамдын жаман түш көрүшүн башка жоромолун карап көрсөк, көптөгөн эзотериктер түш аркылуу адамдын дүйнөсүнө терс күчтөр кирет деген ойду айтышат. Так ошол түш көрүү убагында адам өз оюн жана аракеттерин көзөмөлдөй албайт. Демек көмүскө күчтөргө жеңил олжо болуп калышы мүмкүн. Плохие сны их называют еще кошмары. Жаман түштөрдү көрүү орусча кошмар деп аталат. Эгер ал сөздүн түпкү маанисин келип чыгуу тарыхы жөнүндө айтсак, аны байыркы кудай маарага байланыштырып чечмелешет. Ал кишилердин түшүнө ар түрдүү элестерди жиберип, адамдарга зыян келтирет деп ишенишкен. Менин түшүнүгүм боюнча кошмар сөзүн айтууда кош деген сөзгө басым жасалат. Байыркы түрк тилинен ал жүрүү, кыймыл, көчүү деп которулат. Кошуу, кош. Анан түш көрүү адамдын так ошондой ал жакта же бул жакта эмес, бул же тигил жакта эмес турган абалы болуп саналат. Чем интересна героиня скандинавских мифов Мара?
Скандинавия мифтерінің қарманы Мара емнесімінен қызықты. Біз ұйқы сәнектіге емне кендігін білеміз. Байырқы мезгілді адамдары Мара келіп, ұйқыдағы адамдың көкірегін отырып, өз салмағымынан қиынетті үшін ішкен. Таныш сезім емес пе? Ал гректерде Эфальт, римдиктерге Джинаял Инкуб, славян мифологиясында Кикимора деп аталған. Адамдар ошол заттар адамдың денсаулығына зиян тигізіп, атыгүл өмірін дағы алат деп ішенішкен, ойқыну өлім менен оқшыштыра башташкан. Альтернативді изілдөөчілер өз дәлелдерінде көптөгөн элдердин ойқыну өлім менен теңештірген элдік фольклорду мисал келтиришет. Айтсак орус чумокторунда байын мышык бар. Ал өзүнүн сөзү жана ырлары менен уктап бара жаткан жолоочуну арбайт. Качан гана каарман уктаганда мышык кол салып жеп коёт. Европа жумокторундагы эч зыяны жок Оле Лукея сыяктуу каармандарды айтсак болот. Ал түнкүсүн балдарга келип, аларга сонун түштөрдү көрсөтөт. Бирок ал жагымдуу каарманды башка коркунучтуу каарман менен оңой эле алмаштырып алууга болот. Еще один страшный момент, как всегда, у Андерсена, у Оли. Дагы бир коркунучтуу учур. Андерсендин баянында дайыма жолуккандай, Оле Лукеянын өзүнө окшош бир тууганы бар. Ал өлүм. Көптөгөн дүйнө маданияттары уйкунун бир тууганы өлүм дегенге дагы бирдей карашат. Өлүмгө баарынан мурда уйку окшош. Анткени биз уктап жатканда таптакыр башка дүйнөгө өтүп кеткендей болобуз. Көчмөндөр үчүн дагы уйку башкача бир чындык дүйнө. Ал өзүнүн так мыйзамдары жана эрежелери боюнча жашайт. Көчмөндөрдүн дүйнө таанымына ылайык, адам үч бөлүккө, үч дүйнөгө бөлүнгөн. Ал үч деңгээлдүү дүйнөнү аларды көзө өскөн дүйнөлүк дарак бириктирет. Ал эми уйку киши ойго абалда барууга мүмкүн болбогон, ошол башка дүйнөлөргө саякат жасоо мүмкүнчүлүгү сыяктуу каралат. Если большинство конфессий, та же самая наука считает, что сон это определенные фазы. Эгерде көпчүлүк конфессияларда ошол эле илимди дагы уйку мээс алып, кайра калууна келе турган белгилүү фазалар катар эсептелсе, анда көчмөндөр, түрктөр уйкуга өзүнчө бир бүтүн дүйнө катары карашкан. Башкача айтканда, ал элестүү, ойдон чыгарылган же уламыштан алынган дүйнө эмес. Биз менен сиздер билген чыныгы материалдык дүйнө катары болгон. Ошондон улам уйкуга кылдат мамиле жасалган деп айтар элем. Такой подход кочевников ко снам очень похож. Көчмөндөрдүн уйкуга карата мындай мамилеси. Бир кезде Платон айткан: идеялар дүйнөсүнө окшош. Анын мааниси боюнча ой адамдын мээсинде пайда болбойт. Алар өз алдынча объект катары жашайт. Кийинчерээк ушундай эле теорияны академик Вернадский айткан. Ал жалпы адамзатынын илими сакталган кандайдыр бир чөйрө бардыгын жана ага атайын шарттарда гана жетүүгө болорун болжолдогон. Ноосфера аталышын француз философу Элуард Леруя биринчи болуп колдонууга киргизген. Так ошол инсан Платон айткан: илимдин бир базасы дүйнөлүк топтому же маалымат толтурулган мейкиндиги бар деген оюн жактаган. Однозначно сон это путешествие. И тем глубже. Албетте уйку бул саякат. Ал саякат канчалык терең болсо ошончо жакшы. Буга бүткүл өмүрү саякат болгон көчмөндөр ээ болушкан. Атыгүл жашоонун өзү дагы саякат. Жер бетине уактылуу сапар болуп саналат. Временная поездка вот на эту территорию. Түш аркылуу гений болууга мүмкүнбү? История знает немало примеров, когда во сне были придуманы гениальные произведения живописи, литературы. Тарыхта живопистин, адабияттын же музыканын кайталангыч чыгармалары түш көрүү агында жаралган мисалдар көп кезигет. Дмитрий Менделеев айтылуу химиялык элементтер таблицасын түшүндө көргөндүгү тууралуу имиш окуясы эле канча турат. Бирок иш жүзүндө ал башкача болгондугу айтылат. Окумуштуу элементтердин аталышын кеңсесиндеги үстөл үстүндөгү кесинделерге жазат жана массасы боюнча пасьянс сыяктуу коюштурат. 1869 жылы жалган Курандын биринчи күнү таблица даяр болот жана Дмитрий Менделеев аны басмаканага жөнөтөт. Менделеевтин түшүнө таблица киргендиги тууралуу миф окумуштунун көзөткөндөн кийин пайда болот.
Бул тұралу өз әскерілерінді орыс саяқатшысы, геолог Петербург университетінің профессоры Александр Иностранцев айтып берет. Ал бір жолы Менделеевке чай ішкені келгенде, оқмышты таблицаны түшінде көргендігін айтқанымыш. Бұл жөнінде башқа әскерілер жоқ. Бұл жөрімол таблица дайыр болғындан 40 жыл өткеннен кейін айтылған. Химиктер менен тарыхчылар Менделеев юморго өзгөчө жакын инсан болгондугун, досун тамашалап коюшу дагы мүмкүн экендигин жакшы билишкен. Окумуштуу таблицанын үстүндө көптөгөн жылдар бою күнү-түнү иштегендиктен түшүнө чейин кириши толук мүмкүн экендигин дагы эстен чыгарбаш керек. Я бы не стала игнорировать то, что идет к нам во сне. Биз түшүбүзгө кирген көрүнүштөргө кайдыгер карабайт элем. Анткени мен муну көптөн бери чогулган стресс дегенге көбүрөөк ишенем. Аны чечүү керек. Көптөгөн изилдөөчүлөрдүн пикири боюнча дүйнөдө көптөгөн адабий жана живопись чыгармалары автордун түшүндө уктап жатканда кирген учурлар бар. Айтылуу Сальвадоро Далинин анарда айлана чыккан аары чакырган уйкудан ойгонгонго чейинки бир секунд сүрөтүн мисал кылсак болот. Бул эң мыкты сүрөт катары эсептелет. Аны Дали Креус тумшугунда тарткан. Ал өзү айткандай, ошол жактан гана чыныгы түш көрүүгө ылайыктуу негиз тапкан. Түш көрүү чыгармачыл инсандарга гана ой тартуулабайт. Мисалы, кийим тигүүчү машинаны ойлоп тапкан америкалык инженер Элиас Хоу түшүндө киши жашабаган аралда жапайы кишилерди курчоосунда калат. Аларга найза сунат. Инженер түшүндө ошол найза учтарында көзүнөк бар экендигин байкайт. Инженер дароо ойгонуп кетет жана учтардын ошондой түздүшүн сүрөткө тартат. Ошонтип инженер көпкө ойлонгон көйгөй ушундай жол менен чечилет. Андан соң механикалык кийим тигүүчү машина үчүн ийне жасалат. Ал азыркы күнгө чейин көрүнүшүн өзгөртө элек. Такое замечательный был в средние века жанр, особый в китайской и в корейской литературе, роман сон. Орто кылымдарда ушундай сонун жанр болгон. Кытай жана Корея адабиятында роман түш ушундай стандарттуу сюжеттик схеманы көрсөтүп турган. Кандайдыр бир жогорку заттар, аларды феялар деп атап коёлу. Алар асмандагы кайсыл бир нефрит таласында нектар ичип жыргап жашайт. Кокустан жердеги адамдардын жашоосуна кызыга башташат. Анан нефрит таласынын чегине келип, жерде адамдар кандай жашап жаткандыгы жөнүндө талкуу башташат. Ал эми жогорку күчтөр аларды жазалайт. Феяларды жерди көздөй ыргытышат. Они рождаются все на земле, как совершенно нормальные люди, проживают как... Алардын бардыгы тең жерде кадыресе адамдар сыяктуу төрөлүшөт. Жер үстүндө кадимкидей оор турмушта жашайт жана алар өздөрүнүн фея экендигин эстей алышпайт. Катардагы адамдар сымал жашоо кечиришет. Анан алар жерге карылыктан улам аркы дүйнөгө аттанган көзүрмөмдө өздөрүнүн нефрит таласында ойгонуп кетишет. Анан бул эмне деген шумдук? Бизге коркунучту түшкүрдү. Биз жерде адам болуп жашадык. Биз эч качан ал жака баргыбыз келбейт дешет. Ушул чыгармада уйку чыныгы жашоо сыяктуу каралган. Ал эми биздин дүйнө тескерисинче фантазия экендиги айтылат. Негизи эле гипотеза акыркы убакта абдан белгилүү болуп калды. Көпчүлүк эзотериктер биздин дүйнөгө чыныгы эмес, ал кандайдыр бир жогорку күчтөр же машиналар тарабынан түзүлгөн алдамчы элес деген жыйынтыкка келишкен. Мындай сюжет бир кездеги ага эне, азыркы эжесиңди Вачовскилер тарткан айтылуу матрица үчүлдүгүндө негиз катар алынган. Кино авторлары ачык эле бир маекте. Биздин дүйнө чыныгы эмес, алар мындай эркек дагы, аял дагы болууларын билдиришкен. Өздөрүнүн жынысын алмаштыруусундагы алар ошондой көз караш менен түшүндүрүшкөн. Еще один известный американский режиссер как-то рассказал, что многое, что он видит во сне, он впоследствии... Дагы бир америкалык атактуу режиссер түшүндө көргөн элестерди кино тартууга пайдаланарын дагы айтып берген. Аватар фильмдеги көпчүлүк ландшафтар менен жаныбарларды түшүндө көргөндүгүн Джеймс Кэмерон дагы ачылып айтып бергени бар. Тарыхта Казакстандык акындар менен атактууларга дагы түшүндө аян берилген фактылар көп кездешет. Бул тууралуу бизге адабияттаануучу Бирдалы Оспан айтып берген. У многих великих людей обязательно в жизни присутствуют сны. У многих поэтов... Улуу инсандардын көбүнүн жашоосунда түш көрүү болгон. Көптөгөн акындардын өмүр баянын окусак, алар түш көрүп, анан акын болуп калгандыгын түшүнөсүң. Түштүктө Жамбылдын үч устатынын бири айтылуу акын Майлыкожо жашаган. Один из трех учителей акыны Жамбула. Он
во сне увидел тоже старца. Старец его спросил: «Куген аласынба? Өлен аласынба?» Ал түшінді қарияны көрет. Қарияндан. «Көген аласынба? Же өлен аласынба?» деп сұрайды. «Көген бұл жип. Ал материалдық нәрсе. Байлық аласың бұ деген ал өлің, бұл ғыр. Башқа жатқанда көркем өнер білгісе. Ошынтып қария байлық аласың бұ же өнер аласың бұ деп сұраған. Анан ал ойғынып кетет тағы өлің далам. Көркем өнерді аламын дейді. Анан ұлу ақын болыт. Я возьму искусство, я возьму искусство. И он стал великим поэтом. Қазақ ақыны Майлықожа Сұлтанғожаұлы 1835 жылы Азырқы Түркістан облысының Қызылқұм районында туылған. Ал кішкентай кезінен ырларды жаза бастаған. Қайсыл бір ырларды жазып қалады. Айрым ырлар елге тарап кетеді. Ал ыр жазудан тышқары елді ғұламыштарды чоғылтқан. Зор көлемдегі фольклорды чоғылтып, ошол материалдарды этнограф Абуакир Дибаевқа өткөріп береді. Чоғылтылған еңбектерде уйқы жөнінде дағы көп оқиғалар болған. Существует огромное количество сонников, написанные как... Байырғы Грецияда жена азырқы чурда жазылған көп сандаған түш чоруғыч китептер кезігет. Бүгін күгінде эзоретиктер түш чечмелі үшін Фрейд, Юнг жана Миллердің емгектерін көп қолданышат. Юнгам и Миллерам. Мысалы 85 кеше мышықты көрет, әлемі келешіктіларда бір жағымсыз оқи аулат. Айтсақ бұл статистика, құрғақ статистика, анын әсеуінен белгілерді жазышқан. Мен түшчі оруғычыға анча ешенбейм, анткені адам мейісіменен біз қандай бағырлашат, ал бізменен белгілер арқылы бағырлашат, анын аргимден арғандай өз белгілері дағы болушы мүмкін. Изилдөөчүлөрдүн пикири боюнча, ар бир кишиге жекече уйку мүнөздүү. Албетте, адамдар түшүндө бир эле элести көргөн учурлар кездешет, бирок аны чечмелөө көп таасирлерден көз каранды. Буга түш көргөн адамдардын мүнөзү, жынысы, жашы, атүгүл географиялык абалы дагы таасир этиши мүмкүн. Мир снов очень разнообразен, и я скажу даже так, что он даже... Уйку дүйнөсү өтө көп түрдү. Атүгүл биздин азыркы Казакстандын чегинде дагы абдан айырмаланат. Эгерде Казакстандын түштүгүндө белгилүү бир түштү көрүү эң жаман белгиси жок, жакшы жорулса, батыш Казакстанда ал терс кабардын белгиси катары кабыл алынышы ыктымал. Кээде түшкөрлөр кайсыл элестет алган сөздөргө башка дагы окшош атоолор кезиккен тилге дагы тыгыз байланышта болушу мүмкүн. Мисалы, түшүндө жылкы көргөн адам алдоого жолугатты ойлошкон. Анткени орус тилинде жылкы менен алдоо сөзүнүн башталышы окшош айтылат. Все потому, что слово «лошадь» созвучно со словом «ложь». Я все-таки придерживаюсь точки зрения, что... Мен канцедағы ар бир адамда жалпы кабылданган маданий белгилерге дайым эле туура келе бербеген, жекече белгилер тутуму болот деген көз карашты карманам. Анан кээде ошол түштөр адамга ой жүгүртүү үчүн, кандайдыр бир маалыматты сунуштаган үчүн чындап эле маанилүү болуп калышы мүмкүн. Ойго келгис окуяга дагы бир белгилүү инсан Каныш Сатпаев дагы туш болгон. Советтик геолог, советтик металлогендик илимдин негиздөөчүсү өмүр бою эл ичинде айтылган ар түрдүү укмуштуу окуяларга, анын ичинде түш аркылуу маалымат алууга ишенбеген көз карашта болуп келген, бирок ал ишенүүгө боло тургандай өзгөчө түш көрөт. Он когда заболел, он в Москве лежал. И он своей дочери говорит. Ал Москвада ооруп жатып калат. Ал кыздарына түш көргөндүгүн айтат. Мен Казакстанда бийик тоолордо, талаада жүрүп турмун. Өзүмдү абдан жакшы сездим. Кыязы мен айыгып, үйгө жөнөйт окшойбуз дейт. Кыздары атасынын түшкө ишенбегендигин айтышат. Ал болсо түшүнө ишенип жаткандыгын айтат. Нет, все-таки мне так кажется. Бирок Сатпаев жаңылат. Андан көп өтпөй окумуштуу каза табат. Ал окуя Москвада 1965 жылы 3-түн айынын 31-чи күнү болгон. Анын сөөгүн Алматыга алып келишет. Жана 1-дин айынын үчүндө борбордук көрүстөнгө коюшат. Көпчүлүк альтернативдик изилдөөчүлөр Сатпаев түшүндө азыркы жайын көргөндө эсептешет. 1968 жылы окумуштуунун мүрзөсүнө эстелик коюлат. Көргөндөр аны тоону карап тургандыгын айтышат. В жизни таких великих людей очень даже, наверное, играют сны свою роль. Я думаю, что эти сны играют даже... Кыязымындай улуу инсандардын жашоосунда түш көрүү зор мааниге ээ болот окшойт. Менимче түш ар бир адамга таасир этет. Анткени биз ага ишенебиз.
Башкалар дагы ишенишет. Үй-бүлөдө дагы ошондой болгон. Менин чоң атамды НКВД-лар камак алмак болот. Бирок ал түнү менен башка туугандары турган тарапка кетип калат. Жакындарынан алыста жашайт. Темир жолдо иштейт. Бир жолу алдагы түш көрөт. Ал Сталинди көрөт. Сталин менин атамдын балдарына келет. Баары уктап жаткан болот. Сталин келип алардын башынан сылап, чоң атама Оспан Кожо, шаарга бар. Балдарыңа билим бер деп айтат. Ошол анан чоң атамдын баардык балдары жогорку билим алышат. Вот и все дети моего дедушки получили высшее образование. Казактарга илгертеден эле жашоодо көп согушууга туура келсе дагы меймандос эл болгон. Жердин өзү жашоо эрежесин таңуулаган. Эгерде оочодо жабык жашасаң, чексиз талаанын катал климатында жашап кете албайсың. Андыктан казактарда кылымдар бою көмүскө туюм деңгээлинде баардыгына философиялык мамиле жасоо өзгөчөлүгү иштелип чыккан. Ак карага, жакшы жаманга бөлүштүрбөө каул алынган. Казахи во всем видят хорошо. Во всем видят хорошее. Даже Геральд Карлович как-то написал, говорит. Казактар баарынан жакшы нерсе көрөт. Жакшылык күтөт. Атүгүл Геральд Карловичтин казактар дайыма шүгүр, тоогул жашайт деп жазып айтып кеткендиги бар. Казактарда мындай дагы алтын эреже бар. Бир кажалат иш болсо бодор болуп тур дейт. Анан эң оор күндөрү дагы тойго барышат. Казактардын ички күчү так ушунда. Жаман түштөрдөн коргонуу үчүн эмне кылыш керек? Же буйрутма менен түш көрүүгө болобу? В культуре многих народов мира существуют обереги, цель которых – обезопасить человека от порчи. Көп элдин маданиятында адамдарды кирне, көз тийүү, жырткычтын кол салуусунан же башка жагымсыз кырдаалдардан сактаган тумарлар болгон. Биз азыр алардын таасири жөнүндө сөз кылбайбыз. Келгиле, андан көрө дээрлик дүйнө жүзүндө таанылган тумар жөнүндө талкуу кылалы. Мен азыр түш туткучтар жөнүндө айтып жатам. Все, что касаемо сна, оно присутствует во многих традициях, во многих культурах, и не только у кочевников, и не только в Средней Азии. Түш көрүү тууралуу айтсак, ал бир гана көчмөндөрдө жана Орто Азияда гана эмес, көптөгөн салттарда, маданияттарда бар. Буга мисал катары түндүк америкалык индейлерди жана алардын түш кармагыштарын айтсак болот. Көптөгөн элдер, көп адамдар ал эмне экендигин жакшы билишет. Айрым адамдар бул кандай иштерин билет. Эгерде мен унутпасам, түндүк америкалык индейлердин Лакота аттуу уурусунун мындай бир уламышы бар. Ал уурунун башчысы кудайлары менен сүйлөшүү үчүн бийик тоого чыгат жана түшүндө көргөндөй кудай же арбак чоң жүргүмүш түрүндө келет. Анан буйрук негизинде азыркы учурда уйку кармагыштар деп аталган буюмду жасоого буйрук берет. Ал сенин уйкуңду коргойт, сени жаман коркунучтуу түштөрдөн сактайт. Ошол тумар Американын жалпы аймагына дээрлик бир мезгилде пайда болгон. Жыйынтыгында анын авторлугун Навахо, Лакота, Гурон, Чероки, Ирокез, Одживе жана башка уурулары талашат. Болгону 21-чи кылымда гана алар бир сөзгө келишет. Көрсө уйку туткучтарды биринчи болуп индейлердин Одживе уурусу жасай баштаптыр. Бул талашты чечүүгө тумар аркылуу жазуу түрүндөгү баяндамасы эң маанилүү далил болуп калат. Аны биринчи болуп немис географы жана саякатчысы Йоган Георг сүрөттөп жазган. Ал өзү көп убакыт бою Одживе уурусунун ичинде жашаган. По легенде, этот ловец снов работает каким образом? Он вешается из головы. Уламыш боюнча түш туткуштар кандай ишенген? Ал уктап жаткан кишинин баш жагына илинген. Ал туткуштун ичинде желеси бар тегерек түзүлүш анын белгиси болуп саналат. Анан мындайча иштеген. Ал кишинин башында турганда түштөр арбактар булут түрүндө учуп келип ошол желеге адашып илинип калган. Жаман түштөр күндүн биринчи нурлары менен абада ээрип жок болгон. Ал эми жакшы түштөр түн ичинде канаттар, чиптер аркылуу адамга түшүп келген жана адам жакшы түштөрдү көргөн. Башында бул буюм балдардын бешигине илген балдарды уйкусун сактаган тумар болот. Анан ал индейлерде салттуу түрдө чоң адамдардын дагы кумарына айланат. Анын баштапкы үлгүсү катары жөргөмүш жана желеси кызмат кылган. Индейлер жөргөмүштү ыйык жана мыкты аңчы деп эсептешкен. Ошондой эле Одживе уурусунун уламышы боюнча ал элдин түпкенеси Ташбака аралында баштаган Асабикаш аттуу жөргөмүш болгон.
Айрымендей урлары азыркыга чейин түндүк Американы ошондой аташат. Пока люди были неопытными, о них заботилась. Адамдар тажрыйба жок кезде аларга асаби каршы жүргүмүш кам көрөт. Бирок анын балдары чоңойгондо дүйнөдөгү төрт тарапка кетишет жана тукумулашат. Жүргүмүшкө бардык балдарына бир мезгилде жетүүгө татаал болот. Андыктан ал бешиктерге желе тартып, ар түнү бардык неберлерин алдыйлеп чыгат. Тумарды талдын чыбугунан тегерек кылып ийип жасашкан. Андан соң аны жандыктардын тарамышы менен байлашат. Уакыттын өтүшү менен тал бутагы кургап тарамыштарды үзөт. Бул жаштыктын тез өтүшүн билдирген. Түш тоткоштун тегерек түзүлүшү күндүн асман боюнча күнүмдүк сапарын билдирген. Ошол айлананын чегине жүргөмүштүн буттарынын санына тете сандагы 8 негизинчи нур байланган. Ортосуна канат байлаган. Ал көбүнчө үйкү канаты болгон. Ал дем алууну жана жашоонун белгиси катары саналган. Если у американцев это был чисто такой атрибут для сна, для оберега сна. Эгер да америкалыктарда бул накта уйку белгиси, уйку тумары болсо, азиялыктарда түрктөрдө анын аналогу бар. Эгер мен унутпасам, карел тилинен, коряк тилине же нганасан тилинен беле сөзмө-сөз кытгем, кылтак деген мааниде которулат. Аны дагы эстей албай жатам. Кытгем бул кылтак же аңды кызыктыруучу олжо. Түрк кыткеми дагы тегерек түзүлүштө, бирок току жагынан айырма бар. Анткени америкалык индейлердин токулгасы табигый желеге окшобойт. Ал эми түрктөрдүн түш тоткочу байыркы аммонитти дээрлик толук көчүрүп алган. Ал ушул үлүлдөр же кочкордун буралган мүйүзү сыяктуу. То есть вот эти раковины или скрученные рога барана. Мындай түш туткучтар Тажикстандан Сибирге чейинки мейкиндиктеги көчмөн уурлар арасында таралган. Түндүк америкалык түш туткучтардан айырмасы көчмөндөрдүн тумары жакшы, жаман түштөрдү бөлүштүрбөстөн аларды бир бүтүн кылып аралаштырып кармоо милдетин аткарган. Ошондо бакшылар болочок элестерди көрө алган. Кытгем делится на определенное количество секторов, создается такой атрибут, опять же, в древности это был. Кытгем бир нече сандагы бөлүктөргө бөлүнөт. Алардан ушундай белги түзүлөт. Бул илгери жалаң бакшыларга, кечилдерге гана тийиштүү белгилер болгон. Американын индейлеринен айырмаланып, бул белги бир гана уктап жаткан адамдын башында гана иштеген эмес. Башкача айтканда ал тумар, сактоочу зат жана башка белгилер бакшыга гана тиешелүү аспап болгон. Алар аркылуу бакшы кайсыл бир маалыматты биле алган, жоголгон кишини тапкан, же болбосо согуштун жыйынтыгын билген жана башка келишим бүтүмдөрдүн натыйжасын айткан. Конечно, в древности, как и сейчас, было немало скептиков, кто не верил во все. Албетте байыркы доорлордо дагы уйкуга алдын ала аян берүүгө ишенбеген адамдар дагы көп болгон. Мисалы Аристотель уйку адамдын эстүүлүгүн төмөндөтөт деп эсептеген. Цицерон уйку абалын мастыкка теңеген. Ал эми элди түш жоруучуларга эмес, өз ишинин кесипкөй болгон адистерге баарын сунуштаган. Мисалы сиздин алдыңызда сууда сүзүү турса, кечилдерге эмес, портко келген деңиз сүзүүчүлөрүнө барыш керек деген. Цицерон уйкуну жана түшкөрүнү башкарууга болот деп ишенген. Психологтор уйкуну программалап койсо болот деп ишенишет. Анын жолу өтө жөнөкөй. Ал үчүн сиз уктар алдында акыркы көргөн түшүңүздүн бөлүктөрүн эстешиңиз зарыл. Мээ ошол сүрөттөрдү элестеткен фазаны калыбына келтириши керек. Андан соң бардык элестерди кайра түзгөндөн кийин өзүңүзгө керектүү сюжетти үлгүсүн түзөсүз. Сизди курчап турган дүйнөнү, мисалы уктоо бөлмөсү жана керебет түшкөрүнүн бир бөлүгү жана сиз уктап жатканыңызды сезүү маанилүү. Кандайдыр бир сандагы адамдар чогулганда белгилүү бир ойлордун аралашмасы пайда болот. Ойдагы кандайдыр бир энергия, анын ошол энергия бириктирилет. Америкалык киночулар Леонардо Ди Каприо башкы ролду ойногон Башталыш тасмасында эң мыкты уйкуну башкаруу темасын көрсөтүшкөн. Анда байыркы доорлордогу көптөгөн муундун өкүлдөрүнүн уйку жана түшкөрүнү түшүнүүсүнүн мааниси чагылдырылган. Адам уктаганда коргоосуз калары, адамдын түшүндө чоочун адамдар киргизилери, адам кандай ойлонуш керектигин программалаган учурлар дагы камтылган. Уйку биздин жашоонун сырдуу жана табышмактуу бөлүгү болуп саналат. Со
Сон – это неотъемлемая часть жизни. Уйку жашоонун жана маданияттын ажырагыс бөлүгү. Анын бардык сырлары жөнүндө айтып берүүгө бир чыгарылыш жетпейт. Кийинки берүүдө биз ушул темага кайра кайрылып келебиз. Ошондой эле пайгамбарлык жөнүндө сөз кылабыз. Менин атым Андрей Сложин. Сиздер Time Puzzle программасын көрдүңүздөр. Уктай тургандарга жагымдуу түш каалайбыз. Көрүшкөнчө.